Экономикалық қылмыштарға қашы күрешу қызматы коррупцияға қатыштығы бар бір қатар атқамінерлерді байма-бай сұраққа алып, халқ арасында саяси ұпай топ-топ келген. УКМК-ның коррупцияға қашы күрешу қызматы менен тең жарышып, атқамінерлерді қармағандан башқа еш жасабай қалғандығы айрымдардың сынына қабылған. Бирок өздөрүнүн түздөн түз милдети болгон экономикалык коопсуздукту камсыздап, божомол жүргүзүү менен алектенбей, Финпол жазалоочу органга айланып кеткени бул кызматты жоюп салууга түрткү болду. Финансы полициясы экономикалык жана коррупциялык кылмыштарга каршы күрөшүүдөн тышкары алдын ала божомолдоо, ички экономикалык коопсуздукту камсыз кылуу, ошондой эле жеке ишкердик субъекттеринин укуктарын жана кызыкчылыктарын коргоого милдеттүү. Бирок бул орган бүгүнкү күндө жогоруда аталган милдеттерди ишке ашыруу боюнча чараларды көрбөстөн жазалоочу функцияларды гана аткарып калган. Фин полиция кызматы талаптагыдай иштеген жок. Мындан тышкары көз карандысыз эксперттерден жана бизнес коомчулугунун өкүлдөрүнөн экономикалык кылмыштарга каршы күрөшүү жаатында бул органдагы коррупция, ошондой эле анын жеке ишкердикке мыйзамсыз кийлигишүүсү боюнча нааразылыктар келип түшүүдө. Бул кызматтын жоюлуусу бир чети бирин бири кайталаган мекемелер азайып чыгымдардын кыскарышына алып келсе, экинчи жагынан 400-дөй кызматкерди ишсиз калтырды. Муну эске алып, өкмөттө атайын комиссия түзүлүп, компенсация төлөп берүү жана жумуш таап берүү, башка кесиптерге кайра окутуу сыяктуу иштер каралып жатыптыр. Ошол эле учурда Финполдун таптакыр жоюлуп кетишин кубаттабагандар да бар. Табыл Дакеровдун пикиринде Финпол аткарчу милдеттерди башка бир мекемеге берүү керек. Менче ошол АКСти бүгүн коопсуздук кызматынан бөлүп чыгып туруп, функциясын ошол жака берсе, бул 400 кызматкердин жартысы ошол жака өтмөк деп ойлойм. Себептен да АКСте аз эле кызматкер, анан булардын жартысы, балким жартысынан көбү ошол жака өтүп кетмек да жаңы түзүлгөн структурага. Себептен да финансылык полицияны таптаза баягы функциясын аткарттырбай жок кылып салуу болбойт. Анын функциясы баары бир бирөөндө болуш керек да. Өз ашканасынан түз эфирге чыгып, аткаминерлердин коррупциялык иштерин ашкерелөө менен кызматка келген Сыймык Жапкеевдин ишсиз калганына анын айрым күйөрмандары тынчсыздануусун билдирип жатышкан. Сыймык Жапкеев өзүн генерал-майору наамына көрсөткөн, бирок анын бул сунушу четке кагылды. Фин полициянын мурдагы төрагасы жакында эле мекеменин имаратынан буюм тайымын алып чыгып кеткен. Соңку күндөрү Сыймык Жапкеев Ысык Көл областынын прокурору болуп дайындалат деген имиштер айтылууда. Клара Кудайбергенова, Тимур Кудайбергенов, 7-канал, Бишкек.